Сынакка катышуу үчүн 60 ашык кыз арыз берген. Алтынай алардын ичинен тандалып алынган эң мыктуу айдоочу айымдын бири. Ал күндө иштен чыгып баласын бакчадан алган соң машыгууну көздөй жөнөйт. Ошо машине айдаганды аябай жакшы көрөм. Хобби десем деле болот. Айдаганда рахаттанып айдайм. Ошо машинемди балам да эле көрөм окшойт. Сынак боюнча бир нече тапшырма берилет. Алгач кыздар өзүн тааныштырып, унаасы тууралуу айтып берет. Андан соң жол эрежеси боюнча тест тапшырышат. Соңунда унайдоо жөндөмдүүлүгүн көрсөтөт. Сынактын негизги максаты жол кыймылына катышуучуларынын баардын тартипке чакыруу, ошондой эле жол кырсыктарын азайтуу. Ошого окшогон мындан башка акцияларды биздин башкармалык өткөзүп жатат. Бул ар бир акциянын өзүнүн результаты болуп жатат, жол кырсыктары азаюуда. Өткөн жылы Борбор Азиядагы Америка университетинин изилдөөчүлөрү Бишкекте айдоочулардын 48% жол эрежесин сактабай тургандыгын аныкташкан. Ошондой эле кырсыктардын көпчүлүгү айдоочулардын айдоо маданиятын сактабагандыгынан улам келип чыгат. Ал эми Алтынай жол эрежесин мыкты билген айым жана жеңишке жетем деп үмүт кылат.